6-7 tonna zorgo жетет да. Дагы şu may aylarında şu kömür kelbey kalat. Алай жана Чоң Алай районунду тандагыбыздын эң биринчи себептеринин бири бул жерде кыш узак болуп, 6 айга чейин кыш созулат. Үйдө жылуулагандан бери жырга алай калдык. Чын жерде. Технологияны колдонуп үйлөрдү жылуулай турган болсо, үйгө кеткен, үйдү жылытууга кеткен чыгымдын 40-60%га өнүмдүү болот. Murun ötsele suup ketedi. Hazır onda emez. Mana körüp turasızlar, жылуу. Өлкөдө нарындан кийинки эле климаттык катаал аймактар деп Алай жана Чоң Алай райондору эсептелет. Бул жакта кыш эрте түшүп, узактыгы 6-7 айга чейин созулат. Чилдеде орточо температура -30 градустун тегерегинде. Ызгар суукка байланыштуу үйлөрдө от үзүлбөй жагылат. Мындайда көмүр отунга күч келет. Кышта 2 тоннадай отун алабыз. 6-7 тонна көмүр алабыз. Былтыры кыш оор түштү. Былтыры 10 тонна, 12 тоннада көмүр каладык. Быйыл 6 тонна көмүр каладык. Тапкан акчабыз эле ушу көмүргө кетет. 30-35 немеге алабыз. 40га ям жетип барат да. 40 миңге ям. 6-7 тонна зорго жетет да. Дагы ушу may айларында ушу көмүр келбей калат. Анан көң жагабыз. Күн-түн үзгүлтүксүз от жагылганына карабай, үй бир калыпта ысыбайт. Мештин табы кайтаары менен эле муздай түшөт. Бир калыпта сакталбаган температурадан улам жаш балдар менен кары картаңдар бат-баттан эле сыркоолоп турушат экен. Эртеден кечке үйдүн температурасы бир калыпта сакталбайт. Отту улуу жагабыз, жакканда температура жогору болот. Эшикти утура ачып коебуз. Балдар эшикке чыгып температура болуп ооруп калат. Ушундай шартта деле үйдөгү жылуулукту бирдей температурада сактоого болот. Ал үчүн турак жайдын ичи сыртын жылуулап, энерго натыйжалуу мешти курган оң. Мында отун көмүр 2 эсе үнөмдөлүп, чыгаша 60%га чейин кыскарат. Башкысы үйдүн ичи күн-түн жылуу турат. Үйдө жылуулагандан бери жырга алай калдык. Чын жерде. Оокатам пишип атат. Үй ам жылып атат. Онун үстүгө бирөө айванды көрдүңүздөр, экөө наркы үйдү экөө. Şu 4 үй bir temperatura turdu. Munda biri murunga pechkede emes da. Murun ötsele suup ketedi. Hazır onda emes. Mana körüp turasızlar, жылуу. Onusuna kersеңизден bir temperatura, nargısına da bir temperatura. Balдар бийил чын жерине эткенде кирип болбоду да. Азырынча жылууланган үй Чоң Алай району боюнча алгачкысы. Жаңы ыкманы баштаган үй бүлө өз эсебинен каржы жумшаган эмес. Баштан аяк Бай Алай программасы бүт көрүп берген. Болгону долбоор тандап алган үй бүлө өздөрү акча кошумчалап, жылуулоо көлөмүн кеңейткен. Бизде чолоктор боюнча неме болгон. Келип үйлөрдү көрүп бар жокту. Ар кимибизде 12 чолок болгонбуз. Анан кийин келип энди кимибизге бир жардам берели деп калдылар да. Жардам берсеңиздер, жүз азген болсун, манандай инвалидтерге жардам беребиз dedi. Анан кетти шону менен. Шону менен жүрдү, bir 3 aydan keyin beкен. Анан bir kişi geldi. Gelip, sizin үйүңүз papal oldu, sizin үйүңүздү жылуулашка деп шону dedi. Onda onu жүз азген dedim. Анан азмаз кошосуз жетпегенini алып келип бересиз деп болуптур dedim. Үйдүн ичи сыртын жылуулап, энерго натыйжалуу меш салганга болжолдуу 200 000 сомдон ашык акча жумшалган. Курулуштун долбоорун Бай Алай программасы даярдап, акысыз сунуштаган. Üstü dağın fotologman üstülerden bir cılurlanıp bir tempte. Bir razmerde cılurlanıp, spaklovka tartılıp, teplazasya bulmanav yüzün sırtmayan ökünün ortasında teplazasya var. Ol cılurlandı. Onun için kileyiminen materyal, köyle materyaller şu yüzün çıkart etkende.
Жаңыча ыкма жергиликтүү элдин түйшүгүн гана жеңилдетпестен жумуш орундарында түзө баштады. Үйлөрдү жылуулоочу жана энергия натыйжалуу меш салуучу усталардын кызматын пайдалануу жанданып бара жаткан кези. Азырынча очок мештерге гана суроо талап бар. Үйдүн сыртын жылуулаганга көп акча кетет. Минимум бир 100 000 сом акча кетет. Чоңураага көбүрөөк суммада кетет. Дуалдын ичинен жаңы пенопласт берилет. Пенопласттан кийин шкатурка берилет. Анан клей берилет. Клейден кийин декор берилет. Анан кийин өзүнүн жаңы краскасы бар, ошону берет. Ошондо анан үйдүн сырты жылуу болот. Усталарга Бай Алай программасы үйдү жылуулоо менен мештин жасалышы боюнча долбоорлорду таратып чыккан. Андан сырткары курулушка керектүү жабдыктар менен да камсыздаган. Даяр чийме жана акысыз шаймандар менен усталар Чоң Алай жана Алай райондорунда энергия натыйжалуу меш салып, турагын жылуулап да беришкен. Суроо талаптар болуп жатат. Суроо талаптар көбөйүп жатат, бирок курганга дагы жакшы биз үйрөнүп эме боло элекпиз да, жетише элекпиз. Быйылкы жылдан дагы келип ушундай кайра куруп үйрөтсө, биз элге алып чыгабыз, ошолорду көргөзөбүз. Азыр бизде Дароотто, мына район центринде 2017 курулган бир эле үйдө бар да. 2 камералуу энергия натыйжалуу мештер кантип курулат? Мештин пайдубалы бышык же болбосо силикат кирпичтен жасалат. Анын 2 түрү колдонулат. Кирпичти тигинен же болбосо жаткырып деле шартына жараша коюп кетсе болот. Раствордун калыңдыгы 0,5 сантиметрден ашпашы керек. Мештин 2 жана 3 катарына деле ушундай ыкмада кирпич коюлат. 3 катардан кийин колосник менен духовка оборотко коюлат. Духовканын ооз жагы кирпич менен тыгыз урулуп, арт жагына кыш коюлбайт. Бул оттун жалыны тийип турушуна ыңгайлуу болот. Минералдык вата менен оролуп, ортодо боштондук калат. Ага көлөмү 300x300 жана 400 мм болгон духовка шкафтары пайдаланылат. 4 катардан баштап мештин от жагуучу камерасы ички бетинен шамот кирпичи менен капталат. Кыштар бири-бирине 2 тарабына тең скоба менен бекитип коюлганы бекемдигине жакшы. 4 катардан кийин эшиктин үстү жагына темир угольник менен ширетилет. Асты сверло менен көзөлүп, мык же шуруп бекитилет. Мештин сырткы жана ички 5-6 катарын шамот кирпичи менен каптап чыгабыз. Четтери 3x3 темир угольник менен капталат. Мештин оборотунун 1 жана 2 камерага бөлүнүүчү жерине кирпич жалпагынан коюлат. Жаткырылып урулган кирпичке темир клапан коюлат. Мештин аркасындагы оборотко темирден жасалган духовка орнотулат. Ал эми камеранын ичин тазалап турганга калайдан жасалган эшик салынышы керек. Анын өлчөмү 25-12 сантиметр болот. Акырында 2 клапан коюлуп, обороттун үстү жабылат. 2 камералуу энергия натыйжалуу мештердин жылытуу оборотун горизонталдуу абалда курса болот. Андан ары чатыр үстүнө морду чыгарат. Ошондо 2 камералуу энергия натыйжалуу мешти курууга уста акысы менен 15 000 сомдун тегерегинде каражат жумшайсыз. Мунун баарын усталар Бай Алай уштурган атайын окутуулардын негизинде үйрөнүп, тажрыйбаларында колдонуп жүрүшөт. Жергиликтүү усталардан турган бригадалар программанын алкагында түзүлүп, кесипкөй адистердин жардамында үйдү туура жылуулоо жана энергия эффективдүү мештерди куруу боюнча окутуу, даярдоодон өтүшкөн. Биринчи кезекте теориясын берип атабыз. Бул 1 күндүк эле же 2 күндүк болот дагы. Анын калган 15 күнү же 10 күнү бизде 11 күн болгон. 11 күнүн 2 күнүн биз теория кылганбыз дагы. Андан кийин Жылдызбек деген, Сатинбаев деген үйүнө барып, практика жүзүндө ар бир ишти теориясында кандай караган болсок, ошону практика жүзүндө карап чыкканбыз. Теориясында биз материалдардын салмактары кандай, кайсысына ынак келет, кайсы материалды алмаштыра алат жылуулук кармоосу боюнча. Андан башка биз деген ал жерде үйрөткөнбүз технологияларды жөнүндө айтып. Долбоорду Бай Алай программасы Алай жана Чоң Алайда жүргүзгөн изилдөөсүнүн негизинде ишке ашырган. Мониторингдин негизинде аталган райондо жалпы калктын саны 115 852 адамды түзүп, 27 000ден ашуун кожолуктун ар бири орточо эсеп менен жылына 4 тонна көмүр иштетери аныкталган.
Ошондо эки район калкы жылына 109 тонна көмүр жагат. Акчалай түрдө бул көрсөткүч жылына 546 миллион сом же 7,9 миллион долларга барабар. Бул пилоттук долбоор болгон. Ошол эки райондо үйдү жылуулай турган эффективдүү энергия натуу жалуу мештерди жана алчокторду кура турган бригадаларды даярдап, элге ошолор кийин ушул үлгүлүү болгон үйлөрдү